Жасалма уруктандыруу жана анын артыкчылыктары. Мал чарбачылыгында дайыма мал багуунун ыкмалары жакшыртылып турат. Жана эң эле эффективдүү жана келечектүү ыкмалардын бири жасалма уруктандыруу болуп саналат. Жасалма уруктандыруу бул малдын тукумунун көрсөткүчтөрүн жана мал чарбачылыгынын сапатын жогорулатуу, ферманын асыл тукумдуулук статусуна жетүү үчүн колдонулуучу технология. Бул ыкманын төмөнкүдөй артыкчылыктары бар. Жасалма уруктандыруу тастыкталган мыкты асыл тукум буканын уругун колдонууга мүмкүнчүлүк берет. Башкача айтканда, бир буканын эле уругун жылына миңдеген уйларга пайдаланса болот. Натыйжада фермерлер асыл тукум музоолорду алып, эт жана сүт өндүрүүнү көбөйтө алат. Уйларды тукумунун сапаты жогору экендиги тастыкталган букалардын уруктары менен уруктандыруу менен фермерлердин короосу 2 жылдын ичинде жогорку өндүрүмдүүлүктөгү уйлар менен толукталат. Асылдандыруунун бул ыкмасы асыл тукум малдын алынышын камсыз кылат. Бул малдын баасын жана рентабилдүүлүк деңгээлин жогорулатат. Жасалма уруктандыруунун негизги артыкчылыгы фермерге тандоо укугун бергенинде. Ал өзүнүн максаттарына жана муктаждыгына жараша уйларды кайсы урук менен уруктандырууну чече алат. Эт, сүт же эт сүт багытында. Жада калса торпоктун жынысын, же келечектеги сүт үчүн кунаажынды, же эт үчүн буканы тандай алат. Ошондой эле белгилей кетчү нерсе, жасалма уруктандыруудан алынган эт же сүт багытындагы бодомал кадимки жергиликтүүгө караганда 30-40% көбүрөөк келеше берет. Жасалма жол менен уруктандыруу малдын табыгый куутка байланышкан башка маанилүү көйгөйлөрүн да чече тургандыгын эстен чыгарбоо керек. Биринчи көйгөй – малдын генетикалык потенциалын төмөндөтүүчү туугандык байланыштагы куут. Жасалма уруктандыруу бул көйгөйдүн алдын алууга жардам берет. Анткени ал түрдүү линиядагы тукумдарды тандоого мүмкүндүк берет. Бул асыл тукум букаларды өз алдынча тандап алууга жана 2 жылдын ичинде короодогу малдын сапатын жакшыртууга мүмкүндүк берет. Экинчи маанилүү көйгөй. Бул жугуштуу инфекциялык оорулардын жайылышы. Табыгый куутта букалардын эркин жүрүшү, бруцеллез, трихомоноз сыяктуу инфекциялардын жугуу тобокелчилигин жогорулатышы мүмкүн. Жасалма уруктандыруу бул тобокелчиликти азайтат. Анткени процессти кыйла дыкат көзөмөлдөөгө жана өндүрүүчү букалардын уругунун коопсуздугун камсыздоого мүмкүнчүлүк берет. Бул ыкма ошондой эле букаларды сатып алуу жана багуу чыгымдарын азайтат. Ошентип, жасалма уруктандыруу асыл тукум малды сатуу аркылуу чарбаны кирешелүү кылуунун жалгыз инновациялык жолу болуп саналат. Жана фермерге болочоктогу келечектүү милдеттерди чечүү үчүн өзүнүн кирешесин көбөйтүүгө жардам берет.